Бир суроо берсем болобу? Бер. Таарынбайсыңбы? Эмнеге? Жолдошуңа эмне болду эле? Ал Даниэль төрүлгөндө эле каза болуп калган. 20 жыл болду. А сенин аялың эмне болду эле? Эми ал окуяга деле 20 жыл болоюн деп калды. Жакшынакай эле жашап атканбыз. Бир күнү уруша кетип, эшикке чуркап чыкты, «Мен сени менен жашабайм, кетем», — деп. Мен аркасынан чуркап чыктым. Чуркап чыксам, бир КамАЗ катуу келатыптыр. Анан? Ал байкуш деле сигналын берип, тормозду тепти. Тормозу кармабай калдыбы же түшүнбөйм, эмне болду, деп эле тебелеп өткөн. Аялыңдыбы? Лежачий полицейскийди. Эй, кыйраттым. Анан тияка барып токтогондо эле менин аялым чуркап барып эле, эшигин ачып эле, ошо тааныбаган эркек менен отуруп алып эле кетип калып атпайбы. Кийин уксам, ошого күйөөгө тийип алыптыр. Ии, сендей мырзаны ушул кишиге алмаштырдыбы? Андан көрө тебелеп эле кетсе болмок экен, э? Ошончо болмок.